Сөзсүз мен ал генералдын атында, фамилиясында атагым келбейт. Андай кишилер мындай жатканда билимсиз, акылсыз, тарыхты билбеген ушундай жетекчилер ошол чек ара талаш жерде, эң назик жерде иштегенге укугу жок деп ойлойм да. Ошон үчүн бүгүн да алардын тышкы иштер министринин жообун биз күттүк. Ал жерде ал кишинин өзүнүн ою деп айтты, бул мамлекеттин ою эмес деп. Бирок ал мамлекеттик деңгээлде мындай генерал наамы бар бир жараны болуп атат да. Ошон үчүн биз тышкы иштер министрлиги, өкмөт, биз тажик бийлигинен талап кылышыбыз керек. Андай жетекчилер ошондой чек ара маселеси бар жерде иштебеш керек. Себеби ошондой жетекчилердин айынан бүгүнкү күндө эки элдин кагылышуусу күчөп, эки элдин кагылышуусу болуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн ал жерге мындай тарых түшүнгөн, эки элдин менталитетин, мүнөзүн түшүнгөн жетекчилер иштеш керек деп ойлойм. Себеби биз чек ара маселеси бул өтө оор нерсе. Бул жерде өтө баягы мындай бири бирин түшүнүү жолу менен биз барышыбыз керек да. Ошон үчүн дагы бир жолу биз ал генералды герой кылбашыбыз керек. Ошол эле генерал бир сөз айтып койсо, биздин жерибиз Тажикстандыкы болуп калбайт, болгону эмес и болбойт да. Ошон үчүн биз дагы парламенттен, өкмөттөн талап кылабыз, анын мындай официалдуу кечирим сурап, андан кийин андай жетекчилер ал жерде иштебеш керек.